Жаш кезимден эле ушу тарыхый жана саясий, коомдук ишмерлердин китептерин абдан көп окучумун. Ошол аябай саясатка мага аралашууга түрткү болду биринчиден. А экинчиден, ушу саясий, коомдук ишмер, кыргыздын чыган уулдарынын бири ушу Жусуп Абдрахманов ушу бир айылдаш болгонунун себеби ал кишинин баягы китептерин, ал кишинин дневниктерин көп окуп, ушу мамлекетти кантип өнүктүрөбүз, өстүрөбүз, элибиздин баягы кандай бакубат жашоосуна бир жакшы иштерди кылабыз деген негизинде абдан бул чоң түрткү болду. Ошонун негизинде мына бүгүнкү күндө саясатка аралашып, ушу мамлекетибизди кантип өнүктүрөбүз, өстүрөбүз, элибиздин бакубат жашоосуна кандай иштерди кылабыз деп, ошон үчүн мына саясатка аралашып келе жатам. Бүгүнкү күндө да мына чоң саясатка аралашып, «Ата журт» Кыргызстан партиясы менен 10-унчу болуп талапкерлигин коюп.